решеткан жабышат. Анан кийин таарс эткизет, темир иштеп. Ошондой эркиндиктин баасы үчүн. Сейчас можно выйти из простой, самой обыкновенной семьи и достигнуть успеха. О, депчи. Брат, ты на Netflix, депчи. Ну, бул деле команда жакшы мотивация болду. 18-19 жылында кетип, анан кайтып келген үчүн анан алайда чоңойдум. Анан мен үчүн алай, анан Германия ушундай болуп калды да. 2022-2023 жылдар мен үчүн сынон жыл болду. Хотелось бы, чтобы государство больше вкладывалось в образование. Ошентип, жаңы жылга саналуу күндөр гана калды. Бул жыл жаштар үчүн жетишкендиктин, жаратмандыктын сынонун жылы болду окшойт. Азаттык Плюс бүгүнкү чыгарылышында жаштардын бул жылдагы ийгилигин, башынан өткөргөн сыноолорун жана жаңы жылга коюп жаткан ой, максат, тилектерин баяндайт. Биз менен болуңуз. Тумушта артта сен үйдү сонун кылып кайрадан окуушуң керек да. Тиги тросту жоготкондон кийинчи. Там первый раз, да, вот так, да, ждем. Сериал өзүн көргөн эмеспиз даже, что? Көрбөдүк. Сразу эле титрга өткөзөчү. Титрга кел, титрга кел депчи. Анан Алмаздар менен ушул Зико, Спартак болуп отурабыз бияктачы анан. Да, келди. Воо депчи. Брат, ты на Netflix, депчи. Ну, бул деле командага жакшы мотивация болду. Анан бул сериалды телевизордон көрүп атып, биз а мен моун кадр жасаганмын го жасам. А моун кадрды сен жасагансың го депчи. Бирибизге ушинтип айтып, кантип таң атканга чейин ушул кадрлар жасап отургандарыбызды айтып көрөбүз да. Режиссер Манас Халдаров баштаган команда үчүн бул жыл жемиштүү болду. Визуалдык эффект жасап, эмгегин дүйнөгө экспорттогон бул чыгармачыл топ 2023 жылы атактуу Netflix платформасы менен алгачкы ирет иштешип көрдү. Алар жаңы жарык көргөн Түркиянын сериалына визуалдуу эффекттерди даярдап берген. Бул биринчи сезон. Это первый сезон сериала. Биз экинчи сезонду жасаганбыз да. Бирок ушул эле почти жумушту жасадык да. Умат атып чыктан болчу. Да, полностью бул CGI жасалган. Анын ордуна синий фон болгон. Бирок биз Стамбулдун 1930-жу жылдаркы архитектурасын коюп чыгышкан да. 22-нчи жылдын декабрь айында, где-то ноябрдын аяктарында мага биринчи серияны жөнөтүшөт. И мен өзүм алдымда ачып алып баягы сериалды көрөм да, монуч. Я не должен говорить еще даже команде, да. Мен айтпашым керек да, ошондой бир шарт коюлат да. Айтпайсың депчи, а мен жигиттерге келем да, айтам. Балдар, бизде ушундай проект чыгып атат, турецкий проект, ошого жакшы даярдангыла, ошону где-то бир 3 ай жасайбыз, чоң проект болот депчи. Алар болсо макул-макул, классно деп анан иштеп жумуш кылып башташат. Билишпейт. Бирок жумуш кылып атышат ужечи. Жасап атышат, билишпейт. Мен айта албайм. И проходит где-то 2 месяца, и потом уже айттым да. Реакция кандай болду? Реакция че, реально что ли депчи, ишенбей. Биз дагы ойлодук эми көптө эле чоң неме кабар болбосо керек эми Кыргызстан үчүн депчи. Эмне дегенде буга чейин деле биздин мекендешибиз Чыңгыз Байкебиз, мисалы Чыңгыз Эсербаев, он для Уикенда делал, для еще кого-то там делал, там Гай Ричинин фильмди бирдемге жасаган да. И визуальный эффект дүйнөсүндө бул жерге учка чыгыш же болсом кириш, бул режиссер болуудан же барып ошол жака продюсер болуп калуудан аябай оңойраак да. Айтам мен ар дайымчы командама деле айтам, бул это только начало, бул бир башталуу, бир башталгыч. Жолдун башындабыз. Ушинтип ушул темп менен жакшы кете турган болсок, еще жакшы проекттер келет обязательно. Потому что эгер сен жумушту жакшы жазсаң, жакшы адис болсоң, сен жумушу эмес, жумуш сени табат да. Сага чалышат, сага жазышат. For the driver or just passengers? I would say talking on a mobile phone for the driver would be the most dangerous. Mm-hmm.
Быйылкы жыл Нуркыз Ыдырысова үчүн да ийгиликтүү жыйынтыкталып отурат. 18 жаштагы Нуркыз атактуу Стэнфорд университетинин бакалаврына өткөн алгачкы кыргызстандык студент болуп калды. Эми ал кийинки жылдан тарта дүйнөнүн эң алдыңкы окуу жайында аэрокосмостук инженердик багытта билим ала баштайт. Я была в абсолютном шоке. Ну вообще я не думала то, что я поступлю в такой университет. Но когда мне было где-то лет 12, я посмотрела видео какого-то африканского студента, который поступил в Гарвард. И они очень сильно орали на это видео, прыгали от счастья. Там вся школа орала, стояла вот. И я тогда подумала, то, что раз они так радуются, наверное, это что-то крутое. Потом начала изучать. Оказывается, эти вузы, они очень крутые. Потом я узнала то, что, оказывается, можно получать финансовую помощь, и они не только тебя могут принять, если ты хорошо учишься, но они еще и могут оплатить за твое образование полностью. А вообще, раньше я думала то, что я пойду в финтех, который у меня возле дома, и то, что я стану как папа бухгалтером. Вот, но жизнь сложилась по-другому. Жөнөкөй орто мектепте билим алып, кийин эл аралык мектепке жеңилдик менен кабыл алынып, атактуу окуу жайдын студенти аталган Нуркыз бул жетишкендиктин артында чоң эмгек турганын айтат. Мы читали комментарии, там было то, что вот, что эта девочка рассказывает, у неё родители же толстосумы, а папа вообще миллионер. И мы сидели, очень смеялись с этого всей семьёй, потому что ну это вообще не так, и мы смеялись. Вот выросла, вот бы так было, было бы очень классно, да? Ну, на самом деле, мои родители, моя семья, мы совершенно простые люди. И то, что... Ну, там такое слышать, то, что они толстосумы, очень интересно. Откуда такую информацию вообще берут? Медя, ну ты говоришь, что это сама? Мен халавас келген ошо, камалачы кынаки. Эми көтөрүп барды. 2022-2023 жылдар мен үчүн сынон жыл болду. Биз мен соттон чыккан жокмун. Райондук соттон, шаардык соттон ушу эки жылдын ортосунда эле турдум. Бирок акыр аягында окуу боюнча дагы өзүмдүн ишим боюнча дагы жеңишке жетип, мен толугу менен акталып, бүгүнкү күндө окууга кирдим. Сот чечти, менин өзүмдүн социалдык тармактарда билдирген пикирим эч кандай кылмыш жок. Былтыр августта атайын кызматтын мурдагы төрагасы Абдил Сегизбаевдин жетим тоо тууралуу айткандары тартылган эски видеону политузник баракчасына чыгаргандан кийин камалган активист Ырыс Чекшиналиев 4 декабрда толук акталып, ага коюлган бардык айыптар алынды. Бишкектеги тергөө абагында 2 ай отурган активистти Бишкек шаардык соту былтыр 26 октябрда үй камагына чыгарган эле. 14 августта түнкү саат 3:30 ИВС-ке киргизди. Эч кандай шарты жок. Жанагы кадимкиле жаткандын ордунда чакасы турат. Умувальникке кол жугуш жердин ордунда бир советский бир эски умувальник турат да. Суук, мен киргенде 2 кишилик местеке. Мен жерге жаттым. Мага бир матрас беришти. Эптеп уктап, анан эртеси күнү күтүп кийинки күнү сот болду. Анан кийин СИЗОго бардык. Мен эч кандай корккон жокмун, көптөр ойлошко менде коркот, ыйлайт, сынып калат депчи. Күн түн билинбейт, анткени күн көрүнбөйт, бул подвалда атайын. Шама куруп турат. Мен өзүм белим оорчу, өтө бир өтүшүп кетти азыр. Мына бүгүн дарыланып отурам да. Жүрөк оорум өтүшүп кетти. Жөнөкөй эле бир синусоид тахикардия болсо, бүгүнкү күндө синдром Бругада болуп калды. СИЗОго киргенде бир жаш 2 жетим бир тууган отуруптур. Алар глин жегеси келгенби же курсак ачкан билбейм. Мен барганда августта кирдим, ошондон бери 6 ай болуптур да. Грил урдаган үчүн камап коюшуптур. Эми грилдин баасы канча сом? 500-1000 сом да. Ошондой күнөөсүздөр көп. 1000 сом, 2000 сом, 1,5 сом ичип отургандар көп. Мен кийинчерээк чыккандан кийин жогорку кеңеш депутаттарына кайрылып, алар атайын комиссия менен кирип, мына бир казашка 1,5 сом үчүн камалып кеткен кызды чыгарып кетишти. Жана жетим бир туугандар чыкты, андай окуялар көп да. Мен ошогор үчүн кийдим, мен соттон да сурандым. Мени бул берене боюнча камабайлы койго, анткени бул жерде эч кандай күнөөм жок, мен бул берене боюнча бийликтүү басалы боюнча отура албайм. Камабай турган болсо ошонун жанагы 1000 сом үчүн, 1,5 сом үчүн жеңил желпи бир айыптар үчүн отургандарды мага таккыл айыптар, мен ошогор үчүн отуруп берейин. Эгер ушунчалык мени камаганга келип жатса деп судьядан да сурангам да. Умной, но взошпейт.
Ava geç turat kesin zor şpeyd. Aizat van şteyst alf. Айдан Абайкер 6 жыл Германияда окуп, жашап, быйыл Кыргызстанга кайтып келди. Бул жылы Айдан өзүн ар тармакта сынап көрүп, өз өлкөсүндө жаңы жашоо баштоо менен алек болду. Акыркы бир жылда мен Германияда онлайн гүл сатып баштадым. Ошол мен үчүн аябай чоң бир өзгөрүш болду. Бир өзүмдү таптым десем болот. Мектепте иштеп баштадым Германияда. Дагы өзгөрүш жакында эле ушул өзүм кийип турган күнүмдүк жашоого ылайыкташкан кыргызча кийимдер тигип баштадык, таберик деп атап. Ушул анан турмушка чыктым. Ушул 4 өзгөрүш болуптур жашоомдо. Und hier könnte man was sagen? 2x0 oder doppelt 0. Эки жолу 0 экен. Doppelt 0 oder 2x0. Richtig. Nurdin, wie buchstabiert man deinen Vornamen? Deinen Vornamen? Немис тилинен курс өткөндөн тышкары, Айдана быйыл дагы бир багытта ишин баштады. Мекенден алыс жүрүп, улуттук кийимдерге өзгөчө жакын болуп калган Айдана оймолор түшүрүлгөн саркеч кийимдерди даярдап жатат. 18-19-умда кетип, анан кайтып келген үчүн анан алайда чоңойдум. Анан мен үчүн алай, анан Германия ушундай болуп калды да. Ошон үчүн мисалы Кыргызстандан айылдын жашоосун жакшыраак билем дагы, шаарда эмне өзгөрдү, эмне өзгөрбөдү көп айта албайм. Бирок мага сезилчү, ал жакта жүргөндө баягы социалдык медиада жаштардын пикирлерин окуп жүрүп, Кыргызстандын жаштары аябай прогрессивдүү болуп баратат, өз ойлорун ачык айтып, ошол сезилет. А мисалы шаар кандай өзгөрдү, архитектура, ал жагынан эч нерсе айта албайм. Ошол элдин көз карашы ошол өзгөргөнүн дайыма байкайм. Ошол эле убакта кайдыгерчилик байкалат. Жөнөкөй мисал коомдогу актуалдуу болуп жаткан кандай десек, окуяларга пикирин жазышпайт, айтышпайт. Биз угуп жүргөн мисалы 5-6 балким 10го жакын адам активисттер бар. Ошолор эле кашай беришет, ошолор эле айта беришет. Мен каалайм жаштар саясат менен ишим жок дебей, саясий окуяларга активдүү ойлорун айтып, ошондой эле шайлоого катышышын каалайм, шайлоолорго катышышын. Камерада эки эшик болот. Бири темир, экинчиси решетка да. Анан киргенден элде сени текшерип киргизишет. Решетканы жабышат. Анан кийин тарс эткизет жанагы темир эшикчи болот да. Ошондой эркиндикти басып жүрөсүң. Сен ошол 4 долларга ичинен качып чыга алгарың да. Жанагы эшиктин терезе эмес деп коет, атасы деп коет тешигинчи. Ошол жерден бир камеранын ичинде курттар жүрөт, таракандар жүрөт. Ошо таракан болуп чыгып кеткиң келет да. Мен терезенин түбүндө бир чынчык уялып жатчу. Чымчык болуп чыгып кеткиң келет. Бир жаныбар болуп чыгып кеткиң келет да. Ошондой эркиндикти баасын түшүнөсүң. Мен камера бир 24-кө 7 деген режимдебиз да. Камерадан чыгарбайт. Анан врачка чыгуу да кыйын да. Врачка чыгуу мен кошуна эле камерада болчу. Суранып бир жумада бир чыкчумун да. Вот ошол кошуна камерага кирип чыккан эле мен үчүн өтө бир чоң бакыт болчу шоу мезгилде. Калп айта албайм болгон менен өзүм. Көтөрө албайт жалган сөзүн күнөөсүн, кыйындыгын билип туруп бир өзүм ошол себеп чындык үчүн күрөшүм. Өмүрүңдүн калган жагын сыйлагын, адилеттик сатып бегыйбагын, оңой болбойт бирок таза бериң, чындыктын да азабын ачтагын. Жаңы жылда мен жаңы жашоону баштайм. Мынакей окууга киришти, окуймун. Өзүмдүн ден соолугумду мынакей жаңы жылга ден соолугумду чыңдап туруп келем. Өзүм да пландап жатам, аскерге барып келсем деп. Андан кийин сырттан дагы окуу жайлардан сураштырып жатат. Мүмкүн ошону кабыл алам. Эгер мамлекет бийлик өкүлдөрү мындай сыртка чыкканга мага уруксат беришсе. Вот сейчас я очень хотела бы, чтобы, во-первых, больше наших школьников знали о том, что если учиться, то все возможно. Сейчас это не так, что решается деньгами, то, что если родители богаты, то жизнь обеспечена. Сейчас можно выйти из простой, самой обыкновенной семьи и достигнуть успеха. А кишине подальше келсен, ал жакта көрүнөт го. Мен аябай сүйүнөм. Эгер ушул жакта эле отуруп алып эле биздин мекендештер, биздин жаштар дейли же жаш болбосо дагы таланттуу биздин адистер ошентип эле Бишкекте отуруп чет өлкөнүн проекттерине иштесе, жакшы опыт алса депчи.
Узап араткан жылда ар тармактагы бул жаштар ар кандай сыноодон өтүп, максатына умтулууда тыным алышкан жок. Эми жаңы жылда алар жаңы чакырыктарды күтүп алууга даяр турушат. 2024 жылга дагы да мугалим катары жакшыргым келет. Көп тажрыйба топтоп. Анан ошол табиликти өнүктүргүм келет. Элдер күнүмдүк жашоодо дагы кыргызча кийинишин каалайт. Мисалы, индиялыктар айтайын мисал келтирип. Германияда болобу, Америкада болобу, өзүнүн жана көйнөктөрүн кийип жүрүшөт да. Каякта көрбө. А кыргыздар эмнеге кийбейт да? Ошого, ошону өнүктүргүм келет. Чөнтөккө дагы ыңгайлуу ошол эле учурда сапаттуу кийимдерди сунуштагым келет. Бул жыл жасаган проекттерибизден кийин бизге дагы сунуштар келип түштү Европадан. Бул ошол эле компаниядан уже Amazon Studios деген компания үчүн дагы бир фильм, дагы бир сериал. Андан кийин болсо Netflix үчүн экинчи сериал, бул башка бир сериал. Ошол проекттерди уже биз менен сүйлөшүп атышат и 24-чү жылдын январь айынан баштап уже командабыз ошол проектке киришет жана толугу менен иштеп башташат. Я бы очень хотела, чтобы Кыргызстан развивался. Я написала исследовательскую работу про наши школы и чуть-чуть про еще нашу систему образования. Поэтому я очень хочу, чтобы наша система образования развивалась и достигала уровня более такого международного, чтобы не было так, что 50 человек в классах, да, например. Потому что я учусь в IB-школе. Я вижу, да, разницу между государственной и IB-школой, так как я училась в двух школах, и хотелось бы, чтобы государство больше вкладывалось в образование и вот, было больше возможностей для школьников. Юбилем, мен айлагында разым. Жумасына бир эки шоу дачка деп коет, тамагашын киргизип беришчи. Апам дагы аябай кайраттуу киши экен. Эч бир көз жашын агызган жок. Тескерисинче мага чоң күч берип атты. Ырыс, мен ыйлабайм. Sen çıkkanda süyünçten kadar ilerim degen sözüm benim için çok duk verdi de. Ben o sözler için kadar oturdum. Yani bilsem, ben daha cerahında çirge girgenine giyin, böyle cana 200 metrede tünel de kod. O şu cerahat göz parağında da bir canan koyar kod, dar canan tosu uşat. O şu cerden ile sınmak sında. Sınıp kalış, on öyle. Sıraka girgende sınıp kası olur. Bir tuğan tuğandarıma айбагандай ыраазымын. Мага чоң дем күч берип жатышты. Бирок менин алардын алдында чоң бир күнөөм бар да. Алардын ден соолугун кетирип алдым. Мына бүгүн эч нерсеге аралашпай, өзүмдүн окуум менен, өзүмдүн жеке жашоом менен, ден соолугум менен алектенип, аларды аяп жүрөм. Мои мечты, они немножечко очень как бы в облаках. Например, у меня есть мечта, я хочу полететь в космос и видеть Землю со стороны. И еще я хочу на Марс. Вот. Примерно такие у меня мечты. А, еще я хочу изобрести телепорт. Было бы очень классно. И еще клонирование. Потому что я в своем эссе писала про это. Я очень хочу изобрести телепорт и про клонирование. Я вот про это написала. Это возможно? Я думала, что поступление в Стэнфорд невозможно. Так что, мне кажется, нет ничего невозможного. Жаңы жылда биз сизге Манастыкындай жаратмандыкты, Айланыкындай жигердүүлүктү, Ырыстыкындай кайраттуулукту, Нуркустукындай аракетчиликти каалайбыз. Жаңы жылыңыздар менен!